Корей эл жомогу, чоңдор үчүн чылым жөнүндө уламыш. Илгери илгери дейт, Кытайдын алыскы булуңунда Кисен аттуу ажарлуу бир сулуу жашаптыр. Кисен дегени ак сөөк саналган эркектердин көңүлүн ачкан аял экен. А кийин аны Тамбе деп аташат. Тамбе тамеки деген маанини билдирет экен. Жер үстүндөгү эркектердин баарын таануу Тамбенин бирден бир кыялына айланат. Бирок өмүргө түркүк болуп калган ким бар? Тамбенин таттуу кыялдары ондогон жылдар бою ишке ашпай жүрүп, көзү өтүп кетет. Бирок мүрзөсүнө чөп өсүп чыгат. Ажарлуу Кисендин элесине арнап, ал чөптүн аталышын тамбе деп аташкан экен. Кисен акыры тамекиге айланып, жер үстүндөгү эркектин баарын таанымак тургай, эркектин баары анын кулуна айланат. Кулуна айланганы ушул эмеспи? Ырасында эле чылым чеккен эркектер чанда кезигет го. Сүйүнгөндөн да, күйүнгөндөн да эркегиң чылым чегет эмеспи? Аял заты эмне үчүн тамекини жаман көргөнү ушундан тура. Анткени эркектерди тамбеден кысканышат экен. Көрсө, өзүнө жаккан эркектерден тамекиңди ташта деп талап кылгандары кыскануудан келип чыгыптыр. Анткени чылымдын азгырыгы деле чырайлуу зайыптан бетер байлап алат тура эркегиңди.